Өкмөт башы Ош облусунда иш сапарын алкагында Араван районунда жаңы курулган Момунжан Умаров атындагы орто мектептин ачылышына катышты. Премьер-министр өз сөзүндө мамлекет тарабынан социалдык объекттерге, айрыкча мектеп бала бакчаларды курууга өзгөчө көңүл бурулуп жатканын баса белгиледи. 2018 жылы 200 жакын бала бакча мектептерде курулуш иштери жүрүп, 95 бүткөн. Анын ичинде бала бакча дагы бар, мектеп өзгөчө. Кыргызстан боюнча мына быйыл болсо 162 объектиде иш жүрүп атат, анын 133 мектеп, 29 бала бакча. Ошолордун дагы мынакей быйыл 40 жакынын ишке кирип атабыз, ошол 40 ичинде дагы мына бүгүнкү Умаров атындагы мектебибиз бар. Аталган билим уясы 225 орундуу болуп, заман талабына ылайык жабдыктар менен жабдылган. Курулуш иштери 5 жыл мурун башталып, республикалык бюджеттен каражат бөлүнгөн. Мектептин буга чейинки имаратынын эскилиги жетип калган. Биздин Момунжан Умаров атындагы орто мектеби эски мектеп болуп, 1933 жылда Ашар жолу менен курулган. Жер тутуруудан кийин жарык абалга келип калды. Ошондуктан президентке мен хат жаздым, премьер-министрге хат жаздым. Ошондуктан МЧС-тен келип мектепти тосуп койдура. Ошондон кийин 2014 жылдан баштап мынакей жаңы мектеп куруш башталды. Бүгүнкү бир гектарга 25 000-30 000 көчөт кетет. Ал ошого мына Ал эми бул Араван районундагы интернационал айылындагы 5 гектар жерге курулуп, ишке киргизилген күнөөс гана. Азыр бул чарбада аталган айылдын 150 жакын тургундары эмгектенишүүдө. Мында Евразия экономикалык биримдигинин рыноктарынын талаптарына жооп бере турган сапаттагы бадыраң, помидор сыяктуу жашылча жемиштерди өстүрүшөт. Биздин мамлекетибизге дагы чоң рахмат, жакшы колдоолор болуп атат. Жерди убагында бөлүп берди. Монтип премьер-министрибиз келип өзүнүн калоолорун айтып көчөтү отургузуп кетти. Анан эми Кыргызстанды күнөстү, Кыргызстаныбызда күнөскөлөр санын көбөйтүштүн үстүндө иштеп жатабыз. Күнөскөлөр көп болуп, жумушчу орундар түзүлүп жатат. Андан соң өкмөт башы Ош шаарындагы Аскар Шакиров көчөсүнүн ачылыш аземине катышты. Быйыл эле ушул жол боюнча айтсам, 708 километр жол салынды. Мен дагы бир статистиканы айтып кетейин. 1991 жылдан баштап 2010 жылга чейин бизде 611 километр салыныптыр. 19 жылда. Быйыл 708 километр 2019 жылы салып атабыз. Анын ичинде 418 километри асфальт жол. Анан мунун баары тең жанагы биздин саясат президентибиз баштаган саясаттын туура экендигин тастыктап атканы, элибиздин турмушунун жакшырып аткандыгы мына ушул азыркы айтып аткан фактыларга байланыштуу деп ойлойм. Жолду ремонттоо иштерине жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүнүп, жумуш июль айында башталган. Жалпы узундугу 2 чакырым 400 метр жолго асфальт төшөлүп, жолдун туурасы да кеңейтилди. Мурун 7 метр болсо, азыр автомобиль жүргөн жол эле өзү 12 метр болуп эсептелет. Эки тараптан жүрүм болот, төртөө болот. Тротуар коюлду, эки тарабына 2.25 лоток и көрк төндүрүү. Эске сала кетсек, өкмөт башчы 2 күндүк иш сапары менен Ош жана Жалал Абад облустарын кыдырууда. Анын алкагында бир катар социалдык курулуштар менен таанышат. Эрмек Муратбек улу, Мунарбек Арзыбек улу, Пирамида Ош.